Саламатсыздарбы, 11 каналдын түз эфиринде жаңылыктардын күндүзгү чыгарылышы, соңку кабарларын топтоо менен Рахматулла Кудайбердиев тааныштырам. Алгач программанын кыскача мазмуну. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин жетекчиси менен башкы прокурор парламентте Текебаевдин иши боюнча депутаттардын суроолоруна жооп берип жатат. Бишкектеги 7-үй-бүлөлүк медициналык борборунун кызматкерлери мекеменин мурдагы директорунун кызматка кайрадан келишине нааразы. Митингчилердин пикирин мурдагы жетекчи провокация деп эсептейт. Ал арада Ооганстанда абал туруксуз Билмент провинциясында полициячы көзөмөл бекетте уктап жаткан 11 кесиптешин атып салды. Тажикстан чек арасын көзөмөлгө алууну күчөттү. Эми айтылган темалар тууралуу кененирээк баяндоого өтсөм. Кыргызстан менен Казакстан жарандары 30 күнгө чейин турган жеринде катталуу милдетинен бошотулат. Бул тууралуу парламенттин басма-сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык Жогорку кеңеш бул мыйзам долбоорун карап, анын концепциясы добуш берүүгө жөнөтүлдү. Протоколго 2016 жылдын 17 октябрында Астана шаарында кол коюлган. Эки тараптуу протоколду ратификациялоо мамлекеттик бюджеттен кошумча каржылоону талап кылбайт деп айтылат маалыматта. Башка кабарлардан бүгүн 1 марттан баштап паспорт алуу үчүн жарандар форма 1-де электрондук формада гана толтурушат. Мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматына ылайык 2014 жылдан бери жарандык актыны каттоонун автоматташтырылган системасы боюнча 7 түрү электрондук вариантка өткөн. Паспорт столго келе албаган жарандардын үйлөрүнө арыздары боюнча форма 1-де кагаз түрүндө толтурушат. Ошондой эле апрель айынан тартып туулгандыгы, никеге туруу жана каза болгондугу тууралуу күбөлүктүн жаңы бланкалары киргизилет. Күбөлүктүн жаңы форматы электрондук түрдө толтурулат. Аталган система көрсөтүлгөн документтерди берүүгө мүмкүндүгү бар бардык айыл өкмөттөрүн камтыйт. Бишкектеги 7-үй-бүлөлүк медициналык борборунун кызматкерлери алардын мурдагы директору Аида Рыспаеванын кызматка кайрадан келишине нааразы митингин өткөрүштү. Мындай талап менен бүгүн 30га жакын медицина кызматкерлери Саламаттык сактоо министрлигинин алдына чыгышты. Алардын айтымында Рыспаева иштеп турган учурда айрым кызматкерлерге каралган премияларды өзүнө ыйгарып алып турган. Учурда ага карата козголгон кылмыш иши тергелип бүтө элек, бирок Жогорку сот Рыспаеваны ээлеген кызматында калтыруу токтомун чыгарган. Бүгүнкү күндө Жогорку сот кылмыш иштин жыйынтыгын өкүмүн күтпөй туруп, граждандык иш боюнча Рыспаеваны кайра 7-поликлиникага жумушка келсин деген чечим чыгарган. Биз ошого баарыбыз каршыбыз. Ушул убакка чейин сот системасында болгон реформанын ишке ашпаганы мына бүгүнкү биздин ушул жака келгенибиздин белгиси ошол болот. Белгилей кетсек, Рыспаева өзүнө карата айтылган айыптоолорду четке кагып келет. Ал эми нааразылык акциясын Саламаттык сактоо департаменти тарабынан жасалган чагымчылдык деп эсептейт. Жаңылыктарды улантабыз. Бул арада парламентте УКМК жетекчиси менен башкы прокурор 2 айга камакка алынган Өмүрбек Текебаевдин иши боюнча депутаттарга маалымат берип жатышат. Абдил Сегизбаев менен Индира Жолдубаевага депутаттардын берген суроолоруна карата кандай маалымат берди? Кесиптешим Айгерим Жаныкул парламенттеги талкууга көз салып отурду. Айгерим, айтсаңыз, оолу улуттук коопсуздук кызматынын башчысы Абдил Сегизбаев Текебаевге карата далилдер тууралуу кандай маалыматтарды берди? Рахмат. Албетте бүгүнкү парламенттеги болгон жыйында көп карама-каршы пикирлер же болбосо кайым айтышуулар менен уланып жатат. Тоготер жерлерине токтолоюн. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасы Абдил Сегизбаев дегенде Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин кармалуусу мыйзамдуу, мыйзамсызбы деген суроолордун негизинде жооп берди. Анын айтымында буга чейин билебиз, Манас аэропортунда кармалган Текебаевди кылмышкер катары аны колго түшүрүү бул мыйзам бузуу деп пикирлер айтылган болчу. Мына ушул суроого карата Сегизбаевдин пикиринде колдон келишинче аяр мамиле жасалган жана эч кандай бул жерде мыйзам бузуу болгон эмес. Ошол учурда Альфа Атайын тобунун кызматкерлери тарабынан Текебаев кармалган деген маалымат чындыкка дал келбейт деп жооп берди. Ошондой эле буга чейин билебиз, Текебаев кармалган учурда 11 саатта УКМКнын имаратында кармалып отуруп жана ачка отургандыгы туурасында маалымат тараган болчу. Сегизбаевдин айтымында бул маалымат дагы калп, себеби дегенде Текебаев улуттук коопсуздук кызматына алынып келинери менен ага аялы жана адвокаты менен жолууга уруксат берилген. Ошондой эле Алтынай Өмүрбекова депутат
1 миллион доллар бер деген орус ишкери ошол акчаны өлкөгө кандай жол менен киргизген деген суроосун узатты. Сегизбаев болсо бул суроого бул ошол тергөөнүн купуялуулугуна байланыштуу азырынча айтылбайт деген жообун узатты. Айрым депутаттар Текебаевди камакка алууга негиз болгон арыздын ээси орус жараны Леонид Маевский да жоопко тартылышы керек деп сунуштаганы айтылып жатат. Процедуралар негизи кандай болот? Түшүндүрүү болду бул боюнча? Ооба, бул башкы прокурор Индира Жолдубаеванын айтымында орус ишкери учурда ага жабырлануучу деген статус берилген жана ошондой эле өзү пара сунуштаган үчүн жоопко тартылабы деген депутаттардын суроосуна бул тергөөнүн жүрүшүндө баары каралат жана ошол тыянак менен бул орус ишкерине карата анын статусу кайрадан каралмакчы деген жообун берди. Ошондой эле Текебаевдин камалышы боюнча мындан сырткары УКМКнын төрагасы Сегизбаев бул депутат Наталья Никитенко УКМКнын төрагасына кайрылып, анда Абдул Сегизбаевдин ээлеген кызматына байланыштуу суроо узатты, бирок буга жооп алынган жок. Мындан тышкары атамекенчил депутат Алмамбет Шыкмаматов учурда бул Текебаевдин кармалышы ушул саясий куугунтукка байланыштуу деген дагы пикирлерин парламент дуалында айтты. Ошол эле учурда атамекендин депутаттарынын башка депутаттардын ойлору кандай болду? Маалым болгондо Аида Салянова Текебаев 2010-жылы өкмөттүн курамында болбогону туурасында айтыптыр да? Ооба, бул пара алды деп күнөөлөп жаткан убакыт тагыраак айтканда ошол 2010-жылдын 27-июлунда акча берди деген күнгө туура келбейт. Ошондой эле Текебаев ал учурда өкмөттүн курамында болгон эмес деди Аидайым. Башкы прокурор Индира Жолдубаева болсо бул суроого Текебаев 27-июлдан кийин деле ошол өкмөт мүчөсү деген милдетин алган эмес деген жообун узатты. Мындан тышкары белгилей кетейин, социал-демократтар фракциясынын айрым бир депутаттары, алсак ошол эле Рыскелди Момбеков дагы бул Текебаевдин камалышы боюнча ошол бүгүн парламентте талкууланып жаткан бүгүнкү жыйындан эч кандай майнап чыкпайт деген пикирин билдирди. Мындан тышкары ошол эле жанагы Текебаевдин кармалуусу мыйзамсыз, анда эл аралык нормалар бузулган деген сыяктуу жоопторго карата Момбековдун айтымында буга чейин деле Акматбек Келдибеков кармалган учурда эле бул маселе көтөрүлгөн эмес. Ошондуктан бул маселе куугунтук болгонбу же болгон эмеспи аны убакыт аныктайт деген оюн айтты. Ошондой эле саясатчынын тагдыры ушундай деген дагы жообун айтты. Ошондуктан өкүнөбүзбү же ошол айрым бир кесиптештерине кайрылып өкүмдү өзгөртө албайбыз деген дагы пикирлер айтылды. Албетте учурда дагы бул УКМКнын төрагасы ошол эле башкы прокурордун парламент жыйында депутаттардын суроолоруна жооп берип уланып жатат. Менимче дагы кошумча маалыматтар менен берүүбүздүн кечки чыгарылышына дагы кененирээк токтолобуз. Кайрадан сөз өзүңүздө. Рахмат Айгерим Жаныкул парламентте берилген Текебаевдин иши боюнча маалымат тууралуу кеп салды. Кошумчалай кетейин, УКМКнын башчысы белгилегендей, Текебаевдин камактагы абалы видео каттоого алынып жатат, ал дарыгерлердин көзөмөлүндө. Мындан тышкары бийликтеги айрым орун алмашуулар тууралуу кошумчалай кетейин, Сапар Исаков президенттик аппараттын жетекчиси болуп дайындалды. Сапар Исаков буга чейин президенттик аппараттын жетекчисинин орун басары болуп иштеп келген. Фарид Ниязов президенттин кеңешчиси болуп дайындалды. Буга чейин Фарид Ниязов президенттик аппаратты жетектеп келген болчу. Бұл арада Оғанстанда авал туруксуздашып жатқаны кабарланат. Аталган өлкөдөгү Гилмен провинциясында 28 февралда полиция бири-бирине ок чыгарып кагылыштан 11 киши абыт болду. Тактап айтканда полициячы көзөмөл бекетте уктап жаткан 11 кесиптешин атып салган. Кесиптештерин аткан полиция кызматкери алардын курал жарагын жана ок дарысын жыйнап, Талибанга кошулуу үчүн кылмыш жасаган жерден унаа менен качып кеткен. Полициячыларга кол салуу үчүн жоопкерчиликти Талибан кыймылы өзүнө алды. Кошуна өлкөдөгү ушундай туруксуз абалда Тажикстан менен Орусия Тажик-Ооган чек арасын кайтарууну күчөтүүнү макулдашканы кабарланды. Эске салсак, 27 февралда Орус президенти Владимир Путиндин Тажикстанга сапары учурунда Тажик-Ооган чек арасындагы кырдаал көңүл борборунда болду. Путиндин айтуусунда ал иш сапарында Тажик-Ооган чек арасында коопсуздукту күчөтүүнү Тажик президенти менен макулдашты. Кайрадан жергиликтүү кабарларга келсек, кечээ расмий иш сапар менен Кыргызстанга келген орус лидери Владимир Путин 25 жылдык дипломатиялык кызматташтык жолун басып өтүү жеңил болбогонун ырастап, Кыргызстандагы абалдын турукташканына, өлкөнүн демократиялык түзүлүшү өнүгүп жатканына кубанычта экенин кошумчалады. Экономика илимдеринин доктору Жумакадыр Акенеев менен дал ушул Путиндин Кыргызстандагы сүйлөгөн сөздөрү туурасында баарлашканбыз. Азыр ошол маекке кезек берели.
Жумакадыр мырза, саламатсызбы? Президенттердин биргелешкен маалымат жыйынында Орусиянын президенти Владимир Путин канттагы аскер базасы тууралуу сөз сүйлөп, ал база 1999-2000 жылдары Кыргыз тараптын демилгеси менен ачылганын билдирди. Ошол эле учурда эгер Бишкек бул авиа базанын кереги жок дей турган болсо, аны алып чыгып кетүүгө да даяр экенин билдирди. Сиздин пикириңиз боюнча Орус президентинин айткандарында канчалык чындык бар? Эми канттын базасы кандайча келгенин Путин Владимир Владимирович өзү айтты. Бул болсо баягы мурунку Кыргызстандын жежекчилигинин суроосу боюнча келген 2000 жылдары баягы абдан Кыргызстандын үстүндө коопсуздук түзүлүп, жанагы өз курал күчү жетпей, эми болгону жанагы ошо Баңгизат ташыганбы, же болбосо ошо Өзбекстан аркылуу Өзбекстанда жанагындай чыр-чатак чыгарабыз деген күчтөргө ошондо биз ошо базаны жайгаштырганбыз деп айтты. Анан түз айтты, ошо баягы 49 жыл деп келишимдерге кол коюлган, анысын болсо биздин президенттин суроосу боюнча 15 жылга чейин деп кыскартууга да макул болуптур. Бирок так айтты, керек болсо биз эртең кетүүгө даярбыз деп, мындайча айтканда биз жармашпайбыз. Кыргызстанда базабыз болуш керек дегенге көп каражат корототабыз ал үчүн. Ошон үчүн бул жерде база жөнүндө эч кандай маселе жок. Эртең кеткиле деген күнү биз кетүүгө даярбыз деп ошону так айтып койду. Орус президенти маалымат жыйынынын жүрүшүндө Москва Кыргызстандын ички иштерине кийлигишпей турганын билдирди. Ошол эле учурда биздин мамлекетте Кремль Кыргызстандын ишине кийлигишет деген пикирлер бар да. Сиздин пикириңиз бул багытта кандай? Кечээ күнү өзү эле так айтты, биз болсо Кыргызстандын ички иштерине эч кандай киришпейбиз. Кыргызстандын эли өзү, аны болсо биздин эле президент айтты, Путин көзүнчө быйыл 19-ноябрда президент шайлоосу болот, анан эл шайлайт. Эл шайлаган киши президент болот деп. Бирок өзү жөнүндө айтып кетти, мен болсо ошо шайлоону таза өткөрүүгө чоң аракет кылам да, бирок саясаттан кетпеймин. Мен 2020-жылы жанагы жогорку кеңешке шайлаганга мына азыркы өзү түптөгөн партияны даярдайм деп ошентип айтып кетти. Путиндин сапардын жыйынтыгында маалымат жыйын учурунда ушул Кыргызстан менен Орусиянын ортосундагы 25 жыл аралыгында жетишилген негизги жакшы жагдайлар айтылды да, ошол эле учурда Орус-Кыргыз алакаларында айрым өчүрүштүктөр да бар эмеспи? Ошол эле нарын жогорку нарын каскады боюнчачы. Сиздин пикириңиз боюнча бул маселе кандай чечилиш керек? Мен ойлойм, мен айтайын, эми баягы келишим түзүлгөн, ошо Россиянын Русгидро деген мекемеси келип салып берсе милдети менен алган. Анан алар айтып атат, $37 миллион короттук деп. Бул демилгени Россия тарап жагы эмес, биз өзүбүз биринчи айттык, салсаңар батыраак салгыла, салбасаңар биз бөлөк инвесторлорду издейбиз деп. Ошон үчүн Русгидродан баш тарткан Кыргызстан тарап жак болду да. Анан эми ортосунда анча-мынча акча кетти да, жанагы шарчасына, башкасына. Эми аны батыраак далилдеш керек. Себеби мен ойлойм, бул жанагы биз тарап жак аудит өткөзөбүз деп $2 миллион ошого короткон жатыптырбыз. Бюджеттен мен ойлойм, анын эч кандай кажети жок. Анысы деле бюджетте тартыштык акча жок. Бизде жанагы эсептөө палатабыз бар. Ошолорго кошумча жанагы депутаттар кошулуп, коомчулуктан керек болсо элдерди кошуп туруп, барып эле ал 37 миллион өтө деле көп акча эмес. Эмнеге канча акча кетти деп биз өзүбүз эле эсептесек болот да. Макулбузбу? Жанагы россиялыктар короткон акчага же макулмуз деп жыйынтык чыгарып эле, анан ортодон ошо мен ойлойм, эми келечекте келген инвестор жанагы коротулган акча так болсо акчасын төлөп берет да, ал деле биздин эсебибизден кетпейт. Себеби жанагы шарча анысы деле келечектеги инвесторго керек. Ошол эле жанагы асфальт заводу, бетон заводу ошолорго керек болот да. Бул жерде эч кандай кыйынчылык жок. Мен таң калам, эмне үчүн мына биздин улуттук холдинг ошону батыраак ишке ашырбайт да, чоюп атат. Алар болсо талап коюп атат, ушу жанагы $2 миллион. Мен ойлойм, $2 миллион эсептегенге $5 миң биз эсептешүүлөр аткарып берет ал ишти. Же болсо эсептөө палата бекер жасап берет да бул ишти.
Жаңылыктардын соңында кошуна Өзбекстандагы жаңылыктардан Ташкент, Анкара менен экономикалык алакаларды кеңейтүүгө кызыктар. Өзбекстандын вице-премьер-министри Рустам Азимовдун айтымында тараптар мунай, алтын жана күмүш кендерин иштетүү жаатында иштешсе болот. Анын айтымында Өзбекстан өлкөдө 3-чү мунайды кайра иштетүү заводун курууну мерчемдеп жатат. Бул долбоорго катышуу сунушун Азимов Стамбулда өткөрүлгөн эки өлкө ишкерлеринин бизнес форумунда билдирди. Ал ошондой эле Түркия биринчилерден болуп Өзбекстандын эгемендигин тааныган өлкө экенин эске салды. Ушуну менен жаңылыктарды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.